Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бирден лайк басып коюңуздар, Москвада группалар менен таратып коюңуздар, туугандар. Эртең буюрса, Шүгүр магазинине келе бересиздер. Эртең той, туугандар, той. Москвада той болот майрамга карата. Баарыңыздарды Курбан айт майрамыңыздар маарек болсун. Буюрса, насип кылса, эртең бесплатный футболкалар таратылат. Келип жөн эле алып кетесиздер. Анан кийин 2 күн бою чоң арзандатуу башталды. Страшный арзандатуу да. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Экөөбүз, досум, көргөзөлүк, амандашып ал бир. Куш келипсиздер. Атайын эртең, кудай кааласа, айтка ушундай чоң акцияларды жарыялап, анан кийин ушу биз өзүбүздүн клиенттерге, сенин подписчиктериңе футболка расставить, досум. Пусть текшергичте 50 футболка берилет, Новогиреев жакта 50 футболка берилет. Кандай футболка деген, мындай арзан парзан эмес, дешевый, мындайчы, баягындай бир кийгенде эле мындай футболканы берип коелу, көргөзүп коелу мына. Ар бириге подарок ырастап койдук өзүнүн клиенттерге. Футболканын, досум, качествосын көргөзөлү. Э, бул антабы, э? Анта. Дешевый эмес, досум, мындай кылганга жараша нормально кылайлы дедик, досум. Анта, бирок что стоит да бул? Что стоит, качествосу. Сколько стоит деп коеюн, а кымбат эле турган да. Тоненький холодок. Ушуну анта. Эми келесиздер, айтасыздар, биз ушу Кыргызбайдан келдик атайын деп, мынтип бизден покупка кылсаңыздар, кошуп беребиз. Жөн алып кетсеңиздер болот, эгерде мындай. Келип, а? Ооба. Анан, досум, эки жакса атайын кылдык, досум. Эмне кылыш керек? 50 жол жасаса, 20%, 35 жол жасаса, 15%, 25 жол жасаса, 10%, 15 жол жасаса, 5%. Оңой эле, досум. Кечи, мен өзүм кылып көрөйүн. Э, досум, мына бир, э, бул эки, үч, оңой, досум. Эми до конца тигизиш керекпи же жөн мындай эле? Кол менен тийиш керек, кол менен тийиш керек. Да. Бир, эки. Э, бирок жөн 50 жасайм, досум. Шашпай кылыш керек да. 100 кылсам эмне болот? Бекер бала бересиңби? Жок, 50. Ал 100 кылгандар болуп атат, досум. 50, 20% скидка, досум. 20%дык скидка. Ооба. Э, бул делечи көздү ачып коет чындыгындачы, алган болсоңуздар. 5-10 миңдик алган болсоңуздар, мисалы, 2000 эле скидка болуп калат да, мисалы үчүн 10 000 сом. Мисалы, 1000 сом бирдеке алсаңыздар, 600 сом болуп калат, 400 сом скидка да, мисалы, 20%чи. Бул процентке эсептегенде бул өтө чоң скидка да. Анан, досум, карап тур. Атайын мында чоң байкелер келет да, сен основной 40%, карасаң, 40% скидка, досум. Бир эле мынаны кийип көргүн сен, ачып бир мен башканы. Ушу мынау мага точно турат да. 1500, 1600дөн болот бар, досум. 1500, 1600дөн. Мыналар дагы, досум, өтө арзан болот. Ветровкалар, досум. Мыналар 1800, 1900 болот. Мына 1700 болот. Мынау точно мага зор турду бирок, а? Көрдүңбү? Туугандар, келиңиздер. Ушул жерде бир где-то бир 30дай ветровка бар. И жилеттен бир где-то бир 20дай үчтүк бар. Келип жетишип калыңыздар. Как раз кечке кийгени өтө сонун, досум. 1600, 1700гө туруп калабы? 1600, 1700 туруп калат. 3500. 3,5 миң, 40% менен ошо 1700, 1600гө да эсептеш керек. Ооба, ушул жерде кыскасы 40%дык. Келип мына готовый варианттар тарта бересиздер. Бул жерде обувьтар бар, 50% скидка, чоң размерде турат. Анан, досум, мына жерде 30% скидка, кара. 30%. 30%. Спортивный костюмдерге 30% арзандатуу, полный 30. Бул жерде дагы размерлери бар, достор, 30%. Кандай негизи буну? Балары 3900, 30% скидка менен где-то бир 2000 болуп калат, достор. Эми бул карап кой. Бул жерде футболка жалаң 1000 сомдон. Өтө сонун футболкалар. Бул жерге көрсөк, мындай. Өтө 1900, 2000 сатылган футболкалар 1000 сомдон, досум. Мына жерде кара, 20% арзандатуу. Жалаң холодок шымдарга, летний варианттарга полный мына. Эми качествосын карасаңыз, 20% арзандатуу менен азыр көрбөйсүңбү? 2420 арзан турмай, 1700, 1800. Короче, өтке 4000, 3000, 4,5, 3,5 миңден да образга кийип кетсеңиздер болот, достор. Биякта жаңы поступление дагы көп. Жана бул жерде обувьтардан койгонбуз. Өтө көп обувьтар, досум. Классика, спортивный, полный мына, полный кийим, полный образ кийип кетсеңиздер болот. Обувь, биякта футболка, анан жаңы поступление дагы, досум. Өтө көп жаңы поступление. Мына жилеттерди карап кой, 40% арзандатуу буларга дагычы. Булар ушул скидка менен 1,5 миң, 2,5 миң болуп калат. Футболкалардын, досум, эң качественный футболка бизде. Мына футболканы кара, досум. Качествосы. Nike фирмасынан 1600 всего лишь, досум. Мынаны кара. 1700. Шымдарды кара, 2,5 миң, 2400, досум. Мына футболкаларды кара, өтө сонун, өтө сонун футболка, карасаңыздар. Кыскасы, молодежьдор издеген кийимдин баары бар экен, туугандар. Ооба. Келе бересиздер. Мына, бул досум, жерде эми көп экен да кийимчи. Ооба, өзүм кийгенден. Этно. Уже 4-5 жолу жуудум, эчтеке койду. Нормальныйбы? Ошо. Эми кетип Новогиреевани көргөзөлү, дос. Новогиреевде дагы өтө чоң акция, достор. Ооба, Текстильщиктин бешинчи выходунан чыгасыздар, мост воротун торговый центр болсо, ошого чыкканда эле Шүгүр көрүнүп турат. Жанында Мост Смарт, башка чайхана майхана, ошончо. Парковкалар дагы кеңири нарагыда. Торговый центрге келсеңиздер, майрам кылып кетесиздер. Издеген нерсеңизди табасыздар. Эгер Новогиреево жакын болсо, Новогиреево барыңыздар. Текши жакын болсо, Текшиге барыңыздар. Биякта 50 футболка таркатат, Новогиреевода 50 футболка. Кеттик Новогиреево анда. Туугандар, бул жактан дагы 50 футболка берилет. Анан биздин магазиндерге продавец кыздар керек. Үч продавец кыз, заработная плата 90 миңден 120 миңге чейин. Мындай опытный керек, то есть ответственный, таза и шустрый кыздар керек, достор. Шуну видеону таркатып коюңуздар, тааныштарыңызга таркатып коюңуздар. Ушул номерге жазсаңыздар, биз толук маалымат алсаңыздар болот. Ушул номерге жазсаңыздар, мен продавец боюнча деле жаза бериңиздер. Достор, бул жакта дагы ушу Курбан айтка карата 50 футболка таркатабыз. Бул жака дагы 6-күнү, ошо 6-число, 7-число, 8-число келе бериңиздер. Бирок футболканы алыш үчүн 6-число обязательно келиңиздер. Эмне дегенде, 50 футболканы тез эле алып кетет, достор. Мына бул жактарга макси караңыздар, достор. Футболкалар, джинсы, футболка 1000 рубльдан. 1000 рубль. 1000 рубльдан, досум, полный джинсы, брюки. Брюкилер 1200 рубльдан. Мына окшогон жакшынакай брюкилер, достор. Ушундай өтө ушу Курбан айтта биз күттүк да, ушундай акция кылайлы депчи. Эмне дегенде, ар бириңизде выходной болот, келип жакшы эс алып, жакшы кийинип кетсин деген ойдобуз. Досум, футболканы бир карап кой. Лининг бей? Лининг, анта. Эркек. Өтө эркек, качественный футболкалар. Классика десеңиз, классика, достор. Мына караңыздар, бир маани берип коюңуздар качестволоруна. Бир жакындаттык, мына. Өтө сонун качество, досум, мына. Өтө сонун модельде, өтө сонун качествода, достор. Мына ушулар полный акцияда, достор, бир эки үчтөн калды. Ошого байланыштуу акция кылып атабыз, досум. Брюкилер бар. 1000ден булар бардыгы. Булар брюкилер 1200дөн, джинсылар 1000ден, мыналар 1200дөн. Буларга 30% арзандатуу буларга. 30% арзандатуу. Мына окшогон двойкалар бар, досум. О, лининг канча мына, лининг астында? Лининг 30% арзандатуу, где-то бир 2,5, 3000 болуп калат. Бирок, досум, оригинальный, чисто, досум, мына. Оригинальный. Биякта двойкалар бар. Биякта шымдар асты үстү менен бар, досум. Биякта кофталар бар. Биякта чисто верхи. Азыр все равно кечки погода суук болуп атат, достор. Ушундай эмеле двойкалар, мындай толстовкалар бар. Анан, достор, бизде обувдун өтө түрү көп. Классика десеңиз, классика, спортивный десеңиз, спортивный, досум. Бул жакта полный мына. Буларга да, ветровкаларга да арзандатуу болуп атат, досум. Дагы азыр айланып көргөзөйүн. Анан мына футболкаларга, досум. Бир көргүн, досум, эмне футболкаларга. Өтө арзандатуу болуп атат. Бул кроссторду көрүп көрүш керек. Оригинальный, өзүм кийген, өтө тыккан, өтө сонун мына. Ушу кросстор, досум, 3,5 миңден, 3000ден болуп атат. Оригинальный ленингтер мыналар 3,5 миңден болуп атат. Убагында 7,5 миң эле, досум. Бир аз бир үчтөн калды. 3,5 миң, а? Кросс алып кетсеңиздер болот. Мына чоң размерлерге дагы, досум, бизге дагы ушундай акция 1000 рубльдан келип кетиңиздер. Досум, 1000 рубль буларчы. Тааныш досторго жөнөтүп коюңуздар. Анан буяка да бүгүн өтө чоң поступление келди. Буяка да башка товарлар буякта бар. Аяктын, буяктын товары все равно отличается. Келип кетиңиздер. Продавец боюнча эми жазыңыздар. А жакшы жаңы поступление көргөзөйүн, досум, мындай молодежный рубашкалар бар, шортиктер бар, лен шортик издегендер, достор. Мына полный. Мындан кара, досум. Кудай кааласа, футболкалардын түрлөрү келди. Мынан джинсылардын түрлөрү келди, достор. Ошо, достор, келип кийинип кетиңиздер, келип күчүңүздү сынасаңыздар болот, досум. Мындан кара. Иса, 20 000 утуп алыңыздар, мына урупчу. 20 000 утуп алыңыздар. Мына, эки, үч удар менен, мына. Бир ударга 20 000, эки ударга любая вещь подарок. Үч ударга 15%, төрт ударга 10% скидка. Кепкалардын түрү бар, носкилердин түрү бар, досум. Носкилер 100 рубльдан, кепкалар 500дөн башталып, 1,5га чейин. Өтө сонун кепкалар бар. Духи бар, достор, бизде. Футболкалардын түрлөрү бар, шымдардын түрлөрү бар, досум. Ошо ушу толук маалыматты ушу келип кийинип кетсеңиздер көрөсүз. Азыр өтө көп сүйлөсөм, көп. Көп видео мындай, видеонун минутасы көбөйүп кетет, узарып кетет. Метронун канчанчы выходтан чыгыш керек бул жерде? Метро экинчи выходтан, биринчи выходтан чыксаңыздар болот. Метрого, торговый центрге 1-2 мүнөттүк, 10 кадам бассаңыздар, торговый центрге келип кирип киресиздер, а? Барыңыздарга ийгилик, айтыңыздар марек болсун, келип айттык кылып кетиңиздер. Футболка берилет, биякта дагы футболка чечип калыңыздар. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.